Улукмуш печкабыз менин подписчиктериме аябай кызык болду. Анда зерикпестен силерге тааныштырып өтөйүн. Бул печканы биз былтыры 10 000 сомго сатып алганбыз. Мындан башка дагы оригинальный турецкий дагы бар үйдө. А бул самодельный деп аталат экен. Ичиндеги челеги чугунный болуп, көп күйсө дагы чирибей тургандардан экен. Бул печка мынчалык ажиотаж жаратарын билгенимде бесплатный рекламага бергиле демекмин. Тамаша, бирок чындыгында бул өтө ыңгайлуу печка, таза жана тыккан турат. Эң түбүнө биринчи көмүр салынат. Көмүрдү чоң кылып салганы жакшыраак. Анан анын үстүнө отундар, чоңураак отундар. Ал чоңураак отундардын үстүнө анан майдараак отундар салынат. Себеби бул печка өйдөнөн ылдыйды карап күйөт. Ошол бир эле челек 10-11 саат күйөт. Мисалы кечки саат 6-7 жаккан болсоңуз, эртең менен саат 5-4 чейин күйүп тура берет. Биз отту тутандырыш үчүн көбүнчө чүпүрөктү пайдаланабыз. Чүпүрөккө соляркадан кичине тамызып, анан күйгүзсө жакшы күйүп чыгат. Бул печканы ушундай удобный экени бизге абдан жагат. Себеби бир жолу эле чагып коесуң, бир күндө бир жолу чаксаң, экинчи күнгө чейин ысыгы кармалып турат. Анан дагы ылдыйында регулировщиктери бар. Ушул темирди ачып жаап отуруп, биз ичиндеги отту көзөмөлдөй алабыз. Жаап койсок азыраак күйөт, ачып койсок тезирээк күйөт. Ошол видео пайдалуу болсо лайк басып коюңуздар.